Бул 1.75. 1.075. Так, туугандар, ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, урматтуу достор, жалпы эле биздин Так Маалымат каналыбыздын катталуучулары, бир бирден лайкты тарсылдатып басып коюңуздарчы. Бүгүн мен силерге Ноокат шаарындагы валюта курс бааларынын дем алыш күнүндөгү абалын сиздерге бир сыйра көрсөтөйүн. 3 август 2025-жыл, сааттын жебеси 14:26, 2ден 26 мүнөт өттү. Дем алыш күнү Доскредо банкта сатып алуу: рубль 1.075 тыйын, доллар 87.30, евро болсо 100 сом 30 тыйын. Капитал банкта дагы рубльдин абалы бул жакта 1.080 тыйын экен, доллар болсо 87.20, евро болсо 100 сом 30 тыйын. Урматтуулар, эгерде ушундай курстарды көрүп турам десеңиздер, биздин каналга сөзсүз түрдө катталганды унутпаңыздар. Анан дагы бүгүн, билесиздер, базар күнү Капитал банк менен Доскредо банк иштейт. Так, мына жерде акча алмаштыруучу жерде дагы рубльдин абалы 1.075 тыйын экен, доллар 87, евро болсо 99 сом 50 тыйын. Бул жактагы акча алмаштыруучу жерде болсо рубльдин абалы 1.075 тыйын, доллар 87.20, казак тенге болсо 0дөн 16 тыйын болуп турган кези. Урматтуулар, бүгүнкү ноокатта курстардын абалы мына ушундай.